Ассалому алейкум, Кыргыз Жарнама Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кезектеги бизде реклама, участок, туугандар. Бул каяк деп жатсаңыздар, Көк Токой айылында, туугандар. Ылдый жагы бул аркадан келатканда Таластын аркасы жана ошондой эле жогору жактан, өйдө жактан келатканда Көк Токой магазинден бир аз ылдыйраак, ушул поворотто, ушул жерде мойкабы, ушул бир нерсе салынып атат, ошонун жанында, туугандар. Ушул жерден, экинчи көчөдөн киргенде эле экинчи участок, туугандар. Азыр сиздерге жакыныраак тартып көрсөтөбүз. Ушундай түз барган көрүнүп аткан нерсе, көрүнүп аткан болсо сиздерге, мынакей, ошол жерде 200-230 метрдин тегереги да, мынакей, ушундай жерде жайгашкан, туугандар. Азыр сиздерге участоктун жанына барып тартып көрсөтөбүз. Көк Токойдон Таласка жакын жерден кенен участок издегендер болсо, туугандар, кайрыласыздар. Баасын азыр сразу эле айтабыз, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Бул жерге болсо, мынакей, келип калдык. Мына, экинчи көчөдө. Бул биринчи участок, андан кийинки эле участок, туугандар. Буга жакын жерде, туугандар. Жакшылап айта кете турган нерсе, бул жерде мечит түбүндө, нары жагында мектеп, садик, таза суу кирген. Бул жагы болсо, туугандар, суунун башы, туугандар. Жакшы жерде жайгашкан. Азыр участоктун өзүн тартып көрсөтөбүз, видеодон алыстабай туруңуздар. Буюрса, мынакей, участокко да келип калдык. Мынакей, участоктун кенендиги, туугандар, кенен. Нары жагы болсо суу да, биягы уже арык, суунун башы. Мынакей, ушул участок сатыкка коюлду. Таза суу кирген, туугандар. Бул участокко эле там салып эле жашаганга даяр да, кыскасы, там салып башташ керек болду. Баасын болсо 1,5 миллион сурап атат. 10 сотик, 1,5 миллион сом. Соодалашуу жолдору бар. Ээсинин номерин азыр видеонун алдына калтырабыз. Сиздер менен Кыргыз Жарнама Ютуб каналы болду. Видеого лайк басып, комментарий жазып, оюңуздарды айтып туруңуздар, башкалар менен бөлүшүп туруңуздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.